Абдел акча алмаштыруу жайында доллар 83,50ден алып, 84,50ден сатып атат. Рубльди 1 сом 0,65тен алып, 1 сом 0,95 сатып жатат. Абдел акча алмаштыруу жай. Талисман Плюс акча алмаштыруу жайында курс: доллар 83,10дон алып, 84,10дон сатып атат. Рубльди 1 сом 0,7ден алып, 1 сом 10дон сатып жатат. Анын жанындагы эле Бренд акча алмаштыруу жайын көрөбүз, туугандар. Доллар 83төн алып, 84төн сатып атат. Рубльди 1 сом 0,6дан алып, 1 сом 0,9 сатып атат. Ассаламу алейкум, биздин каналдын катталуучулары жана коноктору, саламатсыздарбы? Бүгүн 4 май 2022 жыл, кечки саат 8:00га карата курс. Ихсан акча алмаштыруу жайында 83төн алып, доллар 84 сатып атат. Рубльди 1 сом 0,7ден алып, 1 сом 10дон сатып жатат, туугандар. Ихсан акча алмаштыруу жай. Бул акча алмаштыруу жайында курс 83төн алып, доллар 84төн сатып атат. Рубльди 1 сом 0,7ден алып, 1 сом 10дон сатып жатат, туугандар. Лайк басып коебуз, башка бир туугандар да көрсүн. Ошонун жанындагы эле курсту көрөбүз. 83,20дан алып, доллар 84,20дан сатып атат. Рубльди 1 сом 0,72ден алып, 1 сом 102ден сатып атат, туугандар. Булар менен таанышып алабыз, туугандар. Экспо Мани акча алмаштыруу жайында курс мына мындай. Доллар 83,70тен алып, 84,70тен сатып атат. Рубльди 1 сом 0,65тен алып, 1 сом 0,95.